Шерзат Мырзажановтун оорусу барган сайын күчөп барат. Буттарын кан тамырлары көп, абалы оорлоша баштады. Чукул жардамга муктаж, бирок илдети оор болгондуктан өзүн көрсөтүүдөн тартынат. Дартка чалдыкканына 3 жыл болуп, акыркы 1 жылда өз алдынча жүрө албай калды. Ага дарыгерлер оор жүк көтөрүп, көп кыймылдоого тыюу салган. Мунун айынан устачылык кесибинен дагы кол жууда. Кычтырып ошо тамырлар чүгүлүшүп кеткен да, бири-бирине ошо катты-катты ооруп атат. Баскан сары бутум ооруйт, анан кичине жүрүп койсом ооруп калат. Уулун үйлөп, небере жытына бөлөнсөм деп турган апасы азыр баласынын өмүрүн гана тилеп калды. Себеби андан башка жүрөк болчу адамы жок. Жолдошу менен чоң уулу онкологиялык дарттан улам көз жумган. Киреше тапчуу булагы да жок. Ошол себептөө варикозго каршы дары-дармек ала алышпайт. Эптеп алган дарылары ооруну убактылуу гана токтотуп, кайра эле күч алат. Өзүм карайм, өзүм эшикке. Өзүм карайм баламы. Эшикке алып чыгып турам. 2 жыл мурда чоң уулуму карачумун, бирок каза таап калган. Эми бул балам ооруп атат. Дарыгерлер болсо варикозду убагында алдын албаса өрчү отуруп бөлүмгө алып келерин эскертишкен. Операция Бишкек шаарында жасалат. Канча акча кетери текшерүүлөрдөн соң анык болот, бирок чоң сумма талап кылынары айтылган. Ошондуктан операция кечиктирилип жатат. Жардам берчү туугандары да жок. Кошуналары тамак ашынан ашын албайт. Башка эч нерсе алып бере албайм. Кыйын. Лампанын баары жок нерсесин карайм. Бала башка булардын жардам бере турган эч кимиси жок. Муну пенсияга чыгарайын деп аракет кылсам, могуда акчалар керек экен да. Учурда бейтапка жөлөк пул берилбейт, мамлекеттен көмөк алуу үчүн документ даярдашууда. Ал эми кайдыгер карабай жардам берүүнү каалаган жарандар болсо, төмөнкү номерлерге байланышка чыкса болот. Сиздин берген акчалай жардамыңыз бир адамдын оорусунан толук айыктырышы мүмкүн. Нуржамал Баргыбаева, Азам Бузриков, Ынтымак.